Алло. Assalamu alaikum. Кандайсың? Жакшынакай да өзүң кандайсың? Сен кандай? Кудайга шүгүр. Жатасың? Үйдө эле жатам. Үйдө элесиң ооба. Ооба. Не жаңылык? Жатабыз, жаңылык деле жок. Тиги Жумалиев Байкеңди чумоосун чыгарып атат го. Ким? Интернетке кирбейсиң. Энең чыгармактан чыгарбайм, мага похуй да билет эмне. Энең бай. Тууганым деп жүрсүң. Мен тууган болгон мен казаным ачталып берип атып турбал. Кандай жап тууганың эле? Мен фамилиям Ызаеков го. Ызаек, ал Жумалиев Кубанычбек Мырзабекович. Ызаек менен Мырзабек бир тууган да. Мырзабектин бир тууган, Ызаектин бир тууганынын баласы да. Немен Мырзабек. Ызаектин. Мен фамилиям Ызаеков да. Сен атаң менен тегиши бир тууган беле, түшүнүм. Ошондой да, мен атамын чоң атасынын бир тууганынын баласы ал. Менден да өстүп кетет ал 2-3 ата. Эмнеге Мырзабекович анан тиги Мырзабек? Ал просто Мырзабектин баласы, ал үй бүлөдө 8-чи бала да алчы, 56-чы жылкы. Мен атам эң улуу бала да. Мен атамын чоң атасы менен бир тууганынын баласы. Мен атамын чоң атасынын бир тууганынын баласы ал. Баягы тиги байлыктарды чумоос чыгарып атат го негизи прокурор. Чыгарат анан кийин, конечно. Чактап жеш керек да. Жок дегенде бирөөнү мага жаздырып берип койсо, мындай болмок эмес, туурабы? Ооба. Да. Мен муну менен тиричилигиңи кылып, муну деп туруп татамдын бир объектисин берип койсо деле болот да мага. Көтүн түйрөп атат го, короче. Түйрөйт анан аяп койгон, жегендин чычмагы бар дейт на. Турандарына деле жардам берген эмес турбайсың, значит, Белени береби жардамды, каякта? Өзүнүн бир тууган агасынын баласы ар жерде жашап жүрүп, көчөдө ичип жүрүп өлбөдүбү биле. Ой. Ошол деле кепчип жүрдү го, билет, мага. Мына мен атам өлгөндөн кийин ушул экен да, мага эч нерсе кылып берген жок мынакей деп. Бир тууган агасынын баласы биле ичип жүрүп өлбөдүбү биле. Мен кой эми, мен мындайда эле турайын эми, менчи мындай да. Өзүнүн бир тууганынын балдары Россия, Москвалап жүрүшөт азыр биле. Болбосо ошолорду нормальный кылып койбойбу? Мен го мен мындайрак экенмин. Алар жакын болот койбу? Короче, биле чумоос чыгарып эртең мен да көрдүм да интернетте. Сен айтып жүрбөдүң беле тиги братан болот анан. Тиякта жанагы эмеси тетистеги немелерчи, тетистеги. Теплица, ооба. Теплицалар да анык да. Ооба да, мага оңой деп жүрбөдүң беле. Аны бирөө алыныш болгон анан кийин. Мен качан эле өткөзүп салгам, ага 3-4 жыл болуп кетти мен анан. Сен иштеп атам деп атпадың беле бир жолу? Ооба, бир жолу ошо түрктөр менен иштешкенбиз, анан кийин ал жердин да билет. Немеси, светинин акчасы, немелери биле, карызы дохуй болуп кетти да билет. Карыз эле бир канча 1 миллиондон ашып кетти ал жердин налог эле биле. Ошону төлөбөптүр билет, ошону жөн эле төлөп койсо болот эле да. Короче, полный билет. Көтүнө киргизет окшойт беле. Киргизет да эмне, аяп койгон Кыргызстандын биле Бишкектин жарымын билет басып алса. Мындай катышпайсыңарбы тууганчылыкка? Эми мындай жакшылык, жамандыкта го мындай бар, отурасың анан атак мындай тыгыз байланыш деле жок. Эгерде ал нормальный болуп байланыш болуп неметсе, мен мына фундаментти куюп алып тиктеп отурам биле. Кирпич заводу болсо бар билет. Ошо бир жолу айткам биле, кирпичти бекер бербесеңиз дагы билет, арзаныраак кылып бериңиз, жок дегенде баасынан кичине бир 2-3 сом. Десем анан кийин сүйлөшөбүз го, анан минтебиз го деп кой, ошонбойдон жок. Дайына. Биз туугандарына жардам бербейт турбайбы? Розанын кайнелери бар, өзүнүн бөлөлөрү бар, ошолорду бүт барын биле, кайын журтун тизес кылып койгон да берки. Биле. Анан башында да чукумуш болуп келип атат эле да, анычы? Башында да чукумуш болуп келип атат эле, ынчыкпай калса жанагы, ынчык дым болуп кетсе, жанагы Жолдошбек бар го, туңгуч. Ошол айтат, эчеке, Байкең асылып ишин козголуп келип атып, жок болуп кетти го дейт. Анан кийин билбейм эле, Розасы Асылбекке же Сооронбайга ырдап берип койсокондур да.
Деп қойсам атқырып күледі. Ошо кайсы сайтта жүрөт? О интернеттин баарында жүрөт, эне ачсаң любой менен көрөсүң. Маалымат кежиде Инстаграмда бар бекен? YouTube'га эле келсең, YouTube'да эле жүрөт. Жанагы Мелис Чипакеев деген бир чумоосун чыгарып атат, экс-прокурор. Кубанычбек Жумалиев деп жазса чыгат да? Чыгат эле. Азыр кирип карайынчы азыр. Менин интернетим Кубанычбек деп эле Куке десе. Кукеш деп жазайынбы? Куке десең эле чыгып калат, Кубанычбектин баары чыгат. Ошол братан деп жүргөдүң беле эмне болуп атат атпайбы мени? Сага да бир демесин оформить этип берип коюп, бала болгон жокпу эсекем деп. Мага оформить этип берсе го, мен го мындайраак нерсени оформить этирип алмакмын да, жүрө бермекмин да кымыйып. Не кылып эле менин атымда болсо. Иди нахуй деп коет элем да келсе. Далдырап да сүйлөбөйт турбайбы жакшы. Ала да билет, ал каякта. Эми ага окшогондорчу, тынчтык. Мен карасаң чукуйм десе ага окшогондор толтура да азырчы. Через жатат. Бирок актан алат да, Кубанычбек чыгармак эле. Жок. Ага окшогондор толтура да, мисалы Матраимовдор деле $700 миллион сыртка алып чыгып кетишти, мисалы. Туурабы? Ошого эч нерсе кыла алган жок, туурабы? Таможняда болушунча эле талкалады. Сен гитанын деп байкем деп жүргөнүң эле чалып атат. Ошондо да толтура да. Азыр карайынчы YouTube'га кирип. Давай. Так, Баткен дейт. Баткенде мына мен да көрүп калдым, аябай согушуп атышып атышат. Эми мунун баары контрабандисттер да, достор. Мунун баары СНБнын алсыздыгы, СНБга эме чек ара кызматы баш ийбейт, ушунчун да өчүп калып жатат го дейт. Ооба, өчүп калып атат да, азыр кайра башталды. Вперед сынпай кетет. Достор, силер только туруп бергиле. Мени деген монтип шурулдатып ичет экен, анан тамеки чегип экен, бирдемени тыгып коет экен дебей эле отургулачы. Тыгып коет экен. Мунун баары деген кухонный эле разговорлор да. Силер как будто мени бир генеральный прокурор кылып отургузуп коюп, же бир депутаттын мандатын берип коюп, анан мен ушул бир жана чоң эмеден мен тыгып коем деп сүйлөп атсам, анда другое дело. Бул кухонный эле разговор да, мындай айткандачы. Момну деген, достор, момну эме кылып койгулачы, азыр мындай жакшы эле сөздөрдү кылып. Жанакы пере деп коет го. Совместный просмотр кылып койгулачы. Талаша башташты тажиктер. В общем, Баткен ит болуп атат. Баткенге деген булар эми мына Мирзиёев Аксакал тиякта эме Донбасс жарылганда учкан тейден барды. Биздин президентибиз деле барса жакшы болмок. Президенттин колу бош болсо премьер баш керек эле Баткенге. Эч ким барбайт да. Зам министр барып туруп чек аранын. Бул кантип жакшы болсун? Бизди деген булар такыр сыйлабай калды да. Бул элин сыйлабаган бийлик болду да, достор. Шалактай берткем мына окуңчу. Элин сыйлабаган бийлик болду да, достор. Ушундайды өзүбүз шайлабадыкпы? Баарын артынан чуркап жүрүп, көп эме мен посттор чыгарып атам. Ошол постторду поделиться кылып коюп тургула. Мен эле жалгыз согушпайын да, чоң казат эле коррупция менен согушпайлы да. Азыр кухня 9-чуну күткүлө, достор. Абдан катуу айтылат. Ошондо баарын поделиться кылып тургула. Сурооңор. Баары жакшы болот, буюрса. Стамбулдан салам. Салам. Сыймык байке, неге өкмөткө талап коюшу керек? Алы жетпейт го кустурганга дейт. Эми мен генеральный прокурор эмесмин да, же финполиция болсом, мисалы мен кустурганга толук аракеттер кылат элем. Мына суранып атпайбызбы? Молодец, колдойбуз, рахмат. Жумалиев Шакал спецбольницада жүрөт дебейт до конца.
Mo Жумалиевдин түгүнө жетишибиз керек достор. Жумалиевди түгүнө жетчү үчөө бар. Эң биринчи Муралиев, Жумалиев, анан Сарпашев. Азыр үчөөнү, мисалы баарын алып алсак, тим эле бүт баарын бир 30 алып алсак, бизди жеп коюшат. Кыргыздар билесиңер, биздин эле арабыздан тим эле мени боктоп сактап аткандарды көрүп атасыңар достор. Эчтек болуп эле кара жоргону эметип, мени Манасыкка травить этип, анан тыгып коем деп ушинтип отурат. Мына дагы бир жолу айтып коеюн. Керек болсо жанакы эле Атбашинская деген депутаты эжебиз сөкпөдү эле, канча баланын астына коюп берем дебеди эле.